Аты жөнім Марк Эндрю Бонам. Мұсылман болғаныма 30 жылдан ашты. Адыр 57-ге келдім. Британиядағы Бірмингем чөлкімді тулғам. Адырға чейін Бірмингемде іштем. Ислами ісмім Акрам. Мухандис Мемари. Исламды қабыл алғанға чейін архитектор Акрам Бірмингем шарында құрылчу мечеттен долборын шеген. Мұсылман болғанға чейін әлі Құранды толық оқып шыққан жайы бар. İslam'a çeyin kaysı dinde karmançeliniz, emnege şençeliniz, degile dinge mamiliniz qanday ele? Men Rim Katolik çirkösüne baylanışkan dindelim. Katolik dinin karmanıp gördüm. Ar jekşembi gündörü çirkökö barçumun, jekşembi günkü din jörölgösün taqır kaltırçu emespiz. İslam turalı qanday bir nese bilçü eleniz? Jok, taqır eşteke. Atıgül Hinduizm menen Budizmin ayırması emne al turalı eş tüşünügüm jok bolçu. Hristiyançılık turalı biraz, anan İudaizm turalı azmaz bilçümün. A başka dindir turalı derlige eştege bilçü emesmin. Özüm архитектура факультетін бүтіп, анан арқылы архитектуралық долборларда іштедім. Үшерге жақын әлі жағашқан бір архитектуралық компанияда іштедім. Өзімінде жеке компанияным бар әлі. Анан 6 жыл мұрын ал компаниям менен мына ушул азыркы офисті қошып салдым. Бұл ажайып имаратқа біз телевизиондық тобуз менен кіріп келгенде чындап рахаттана қуандық. Бер машаллах өте қоз екен. Бұл эмне имарат негізі? Эмне іш қыласыз мында? Ma huwa amalak fi hada al-makan? Over 100 years ago this was a jewelry work. 100 yıl мурда бу жерде ювелирдик цех болуп тур. Ошон үчүн имаратта терезелери көп. Бул терезелер имараттын түндүк тарабында жайгашкан. Бирок өзүңүз жакшы билесиз, Британияда ювелирдик бизнеске талап анча жок. Андыктан бул имарат азыр архитектура жагына ыңгайлашкан ишканага айланды. Биз мечиттерди, исламий борборлорду курабыз, андан башка дагы мектептерде, офистерде, турак үйлөрдө жана башкаларда долборлойбуз. Мен бу жерде архитектура бөлүмдү башкарам. As a head of the architectural department. Zumala amalihi min Malaysia. Akram'dan Malajalık arkitektör kesipteşleri anın İslam'a bolgun kızıgusuna sebep oluştu. They used to work for me when I had my own company. They used to work in my office. Алар ушул офисте мени менен бирге иштешчү. Бир күн эле алар Бирмингемге бир мечиттин долбоорун чийип бербесиңби деп калышты. Анан бир топ мезгилге чейин ислам этиманы иликтеп окууга туура келди. Анткени мечит тууралуу, деги эле мечитте эмне кылынары тууралуу такыр түшүнүгүм жок эле. Айтор мечит темасын түзүк билген чөйрө менен көбүрөөк баарлашууга өттүм. Анан мага буларды окуп чык деп исламий китептерди бергендер болду. Алардын бири Фокустагы ислам деген китеп. Азыр менде да жүрөт. Андан бөлөк Юсуф Алинин которусундагы Куранды толук окуп чыктым. Акрам 2 жыл бою исламий китептерди иликтеп окуп чыккан. Мурда өгөйлөп жүргөн бул динди ал өтө бир туура дин экенин түшүндү. Куранды окуган сайын анын универсалдуу жана терең мазмундуу экенин сезүүгө өттүм. Куранда бүт бары камтылганын түшүндүм. Анын тууралыгына карата менде эч каршы суроом, кошумча түшүнбөстүктөрүм калбады. Бул китептен баарын табасың. Кайсы бир аяттарды жеңил түшүнсө болот. Кээ аяттар өтө жөнөкөй. Айрым аяттарды чечмелөө менен, тафсир менен түшүнүүгө болот. Кээ бир аяттарды динди билген аалым диндарлардан сурап түшүнүш керек. А Курандагы кээ бир аяттарды эзе эле түшүнө албайсың. Куран Библиядан дагы, башка дин китептеринен дагы кескин өзгөчөлөнүп турат. Анткени бул вахий кабар, Аллахтын сөздөрү. Ошон үчүн Куран уникалдуу, өзгөчө. Проблема болгон сайын Куранга кайрыл. Ошондо Алланын каалоосу менен туура жол табасың. Ким Куранды ачпасын, анда көзгө урунган алгачкы эле сүрө Аль-Фатиха сүрөсү. Менимче бул аяттагы Сырат аль-Мустақим деген сөздө терең маани камтылган. Бул жерде туура жол тууралуу кеп болуп атат. Туура жолдо жүрсөң туура болосуң. Эки жака кылчактап буйдалбайсың. Исламды кабыл алганга чейин ал Куранды толугу менен окуп чыгып, өзүндөгү бүт суроолорго жооп таба алган. Өзгөчө Аль-Кафирун сүрөсүнө катуу таасирленген. Билгим келген нерсенин баарын Курандан таптым. Кафирун сүрөсүнүн которма маанисиндеги динди жериген адамдар жөнүндө окуганымда.
айтқан о қапырлар, мен сілер сыйынғанға сыйынбаймын, а сілер мен сыйынғанға сыйынбайсыңар. Мен сілер сыйынғандай, жана сілер сыйынған нәрселерге сыйынбаймын. А сілер мен сыйынғандай сыйынбайсыңар, жана мен сыйынған затқа сыйынбайсыңар. Сілерге өзіңөрдің дініңер, амаға өзімдің дедім. It sounds very uncompromising. Мени толкундаткан жери, бул аяттын башынан акырына чейин байкасам, пайгамбар капырлар менен мунаса таба албаганы көрүнүп турат. It defines the right attitude to those who reject. А бирок аяттын акырында гармония байкалат. Анан китептин котормочусунун эскертмелерин окусам, ал капырларга мына ушундай мамиле кылган туура. Алар мунасага келинүү каалашпаса, адамды мажбур түрдө динге күчтөгөн, зордогон туура эмес деп турат. Мага бул маанилер өтө зор таасир этти. Мен андан исламдын акыйкат экенин көрдүм. Чынын айтсам, Улуу Британияда жашаган, кааласам арак шарап ууртап койгон, паб, клубтарга барып, ар кылы шайкелеңдиктерге барып койгон кадыресе эле британдык жаран элем. А бирок ислам тууралуу окуп маалымат ала баштагандан тарта, мурдагы адат пейилдерим да өзгөрө баштады. Өмүрүңүздөгү эң бир ажайып учур, шахадат келмесин айтып, мусулман болгон учуруңуз тууралуу айтып бересизби? Аны айтканда кандай сезимде болдуңуз? Бир күнү кечке маал досумукуна конокко бардым. Ал өзүнүн түркү үйүндө экен. Honda деген машинесинин моторун чукулап оңдоп аткан экен. Анан мен ага, досун, мен исламий бир китеп окудум. Фокустагы ислам деген китепти окуп чыктым. Анда эч бир карама-каршылык таппадым. Исламда баары туура айтылыптыр десем, а, анда сен мусулман болгон турбайсыңбы? Анда шахадатты айтуун гана калыптыр деди. Дароо эле ошол жерде түркү үйүндө Honda'нын моторунун жанында шахадатты айттым. Анан анын эртеси ал самалыгымды жакшылап белгиледик. Өтө бир эсте каларлык күн болгон. Улуу ислам дини бул өтө ишенимдүү, жумшак дин. Анда эч бир карама-каршылыктар жок. Бул дин ар мезгилге ар кырдаалга таандык. Ислам арабтардын же бир өзгөчө хадистердин, бир гана кедейлердин, бир гана байлардын дини эмес. Ислам бүт инсандардын дини. Мусулманчылыкты кабыл алгандан кийин ушул азыркы иштеп аткан архитектура тармагында эле иштөөнү улантым. Шахадатты айткан күндөрү жаңы мечиттин долбоорун чийүү менен алектенип аткам. Менимче, исламдын, Курандын тереңдеги өзгөчөлүгү адам баласынын жашоосунун бүт аспектилерин камтыганында мен ошол нерсени туюп, азырга чейин ал тереңдиктерге таң калып бүтпөй келем. Бүт нерсе исламда камтылыптыр. А християнчылыкта ар кыл карама-каршылыктарды учурата берчүмүн. Мындай карама-каршылыктар болбого тийиш эле го деп таң калар элем. А исламда андай дегеги бир учуратпадым. قد زان لي أغلى طريق وهو الشفيع هو الرفيق يا هائما هل تستفيق وترى السعادة والنجاة التحول إلى الإسلام Айрыкча ушул батыш коомунда исламды жаңы кабыл алган адам өтө сабыр күчтүү болууга тийиш. Мусулманчылыкты жаңы кабыл алган инженер Акрамда үй бүлөсү менен кантип мунасатап жашоо керек деген маселе турду. Бирок Аллах Субханаху ва Таала анын акыбалын жеңилдетти. Исламга өткөн соң мен үчүн тээ бир белгисиз чуңкурга кулагандай, андан ары эмне болорун белгисиз сезимге чумкудум. Бирок Аллахка гана таянып турдум. Көзүмдү жумуп, алдыдан эмне болорун билбесем да, ишеним менен кадам таштап бараттым. Биринчи никемден бир уулум бар, алгач жубайым менен анан кичине ымыркай уулум үчөбүз жай баракат жашап аттык. Орозо жакындап калган. Эгер ал үйдө жашай берсем, орозо кармоо кыйынга туруп, а түгөл кармай алчу да эмесмин. Мусулмандар жашаган райондон кыйла алыс ал жер. А кезде Бирмингемден 20 чакырым аралыктагы Личфилдде жашачумун. Кыскасы, жубайым тараптан өтө эле басмырланып кеттим. Анан өтө бир чечкиндүү кадам таштамай болдум. Жубайым менен уулумдан бөлүнүп жашоону чечтим. Ал чечимимди кошо эстешкен айрым кесиптештерим толугу менен колдошту, сүрөштү. Аз өтпөй Малайзияга бардым. Анан ошол жактан жакын бир досумдун карындашына үйлөндүм.
Архитектор Акрам 50-ге жакын мечиттин долбооруна тикелей катышкан. Машаллах, табаракаллах. Биз андан өзү долбоорлогон мечиттердин бирин тасмага тартып алууну сурандык. Ал бизди өмүрүндө алгачкы жолу таравих окуган мечитине алып барды. 30 жыл мурун ал өмүрүндө орозо кармап, ал мечитте таравих окуган экен. But this is the first mosque where I came for the month of. Бул тээ илгери мен алгач орозо кармап таравих окуган мечит ушул. Таравике малазиялык студент досторум менен кошо ушул мечитке келип эле. Бул мечитке келген сайын өткөн күндөрүмө 30 жыл мурдагы кезиме кайтканда бир башкача толкуй берем. Алхамдулилла. Машааллах, кем мечит? Машааллах. Канча мечиттин курулушуна салым коштуңуз? The last 30 years in about 50. Акыркы 30 жыл ичинде 50-ге жакын мечит курдук. Негизинен көп мечиттерди Улуу Британияда, анан бир нече мечиттерди чет өлкөлөргө куруп келдик. Машааллах, табаракар рахман. Исламды кабыл алганга чейин эле мечиттерди курчу элеңер? Алгачкы мечиттин долбоорун мусулман болгонго чейин Бирмингемде чийген элем. Анан насип экен ислам тууралуу маалымат алып, мусулмандар менен тааныштым. Эстесем анын баары 30 жыл мурда болуптур. Мени ушул мечитке алып келген тууган мага ''İslam bol acayip toluk din, azırkı musulmanlardın gebir joruktarın garap irencibe'' degen ele. Agezdem nege uşun tu aytkan neyle salbattırmın? Mına adır al sözlerdün manisini düşüngön suvatam. Musulman adamdı anın jasagan işinen, kılgan amaldarınan İslamdı tanış gerek. A televizörde, gezitlerde burmalanıp karalanıp atkan İslamdın jönü bölük. İnjener Akram'dın ömüründögü esten getkis günü özü dolborlop kurgan meçitin içinde okugan algaçkı namazı. When we build a mosque, even when it is unfinished. Биз мечитти долбоорлоп куруп болгон соң, ал жерде алгачкы намазды окуйбуз. Кээде килемдин үстүндө кагазды жайып туруп эле намаз окуп киребиз. Ал учурлар биз үчүн өтө бир ыйык кымбат. Колдон келишинче өзүбүз курган мечиттеги алгачкы жума намазда эң астыңкы катарда туруп намаз окууга тырышабыз. Мечит курган адамга Аллах бейиштен үй курары белгилүү. Бул хадис менин түшүнүгүмдө адамдар ичине жык толуп намаз окуй турган мечиттерди куруп атканыбыздын акыбеты сөзсүз болот деп үмүттөнөм. Мен идеалдуу адам эмесмин. Катачылык кетирем, күнөө кылам, туура эместиктерди кылуу мүмкүн, а бирок Аллах ар дайым мени туура жолго кайтарып турарына ишенем. Менимче мечиттерди куруп атканыбыздын акысына Аллах ошентип жооп кайтарып атат деп түшүнөм. Улам мүдүрлөгөн сайын кайра Аллахтын туура жолуна кайтып барам. كم عشت والتفريط عادة ما ذقت في الدنيا سعادة حتى اهتديت إلى العبادة يا راحتي لما اهتديت سبحان من عدت إليه بسطت لنا كلتا يديه ألقيت أوزاري عليه يا ربي فاغفر ما عصيت يكفيه ما يقدمه من Ал ислам үчүн көп нерсе жасады. Мусулмандар үчүн канчалыгы мечиттерди курду. Бирок муну менен эле чектелип калбай, ислам дилге жайылтуу үгүт даават ишине дагы өзүнчө убакыт бөлүп Европадагы мусулмандардын келечегине кам көрөт. I'm also the chairman of an organization called Мен НЕМА деп аталган бирикменин да төрагасымын. Бул теги Европалык мусулмандардын бирикмеси. Ага мүчө болгон баарыбыз Европанын ар кайсы өлкөлөрүндө жашап аткан жаңы мусулманчылыкка өткөн мусулмандарды колдоо багытында иш жүргүзүп келебиз. Шахадат айтып жаңы мусулман болгон адам алгач көптөгөн тоскоолдуктарга кабылат. Кээде өзү ойлогондой күткөндөй нерселер болбой, үмүтсүздүккө берилип кеткен учурлар болот. Шахадат келмесин айтуу менен исламга өткөндөрдүн 30% гана мусулманчылыкты таштабай андан ары улап терин агалган пайызы исламды таштап салган статистиканы биз билебиз. Ошондуктан исламга жаңы өткөндөргө колдоо өтө керек. Мен аларга өз тажрыйбамды бөлүшүп насааттарымды айтам. Кесиптештериме болсо жаңы исламга өткөндөргө кандай мамиле кылуу керектигин үйрөтөм. Ислам бүт доорлорго таандык дин. Бул бардык аймакта, бардык учурда колдоно бере турган жашоо образы. La yujad masjid huna. Bu Birmingham kalasında siz dolborlu bolgon mescit derlik jok eken. Bul sooptuu işleriniz üçün Allah sizge jakşılıktardı bersin dep tilem. Koştoşordon burun Akram tuganıbız, sizdin kıyalıñız emne dep surar elem. We have more than 20 million Muslims in Europe. Bizde Evropada 20 millionga jakın Müslüman bar. Birok jamaattaşkan ıraşkerlik ıntımaktık joktoy. Anın sebepleri ağır kıl. Menimçe bizge Evropadagı jaŋı islamga ötkendördü ağır taraptan koldop jölöp turgan bir uyum jana jaŋı musulmandardı kandayça koldop tayap turu kerektigi tuuralu kurstar da kerek. Bultır bizdin bul bagıttagı işibiz karjılay koldoo joktugunan ушул kurstarıbız ubaktılı toktop kaldı. That's my
I wish that we'd be able to continue with that program. Kançalagan uaktınızda bizge bölgen uşul günü sizin algıyal Allah'ın jardamenin işke şat dep ümit dönem. Bizdin Nuun saytındagı borudoştorunuz sizdin kıyalınızın orundalışına jardam beret. Allah sizge jakşılık bersin. Биздин мына ушул мээнеттердин баарында сиздердин мээнет дагы бар. Анткени бул видео котормолор сиздер ак мээнет менен адал иштеп табанан бизге которуп аткан акчалардын жардам менен чыгып атат. Бул видеолордогу жакшылыкка, исламга чакыруулар канчалык элге жайылган сайын, ошол видеолорго элдер рахмат деп айткан сайын, демөрчү болуп биздин каналга акча которгон сиздерде дагы, бул видеолорду кыргызчалап мээнет кылган бизде дагы элге пайдалуу, жаратканга жаккан бир жакшы иштерге себепчи болуп атамго деген жылуу үмүт пайда болууда. Оорчулук келбесе видеолорду бөлүшүңүздөр, каналга катталыңыздар. Мындан тышкары Telegram каналыбыз дагы бар. Ага дагы катталып диний видеолорду көрсөңүздөр болот. Каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун кааласаңар, мээнетибизди мындан ары да колдонуп каалоочулар болсо, экрандагы номерлерге акча которсоңуздар болот. Жараткан Аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын. Барыңыздарды терең урматтоо менен Эрнис Кыяз.